азыр соцтармактарда дагы ушундай үндөөлөр жүрүп атат. Жаңы жылга ушул жардырууларды, атайын ракеталарды атканга жарандарды, атпаганга жарандарды чакырып атат. Мен да ошону колдоп кетет элем, жок дегенде бир күн болсо дагы өзүбүздүн шаарды сактоого. Себеби андан кийин өзүңүздөр бүн дагы кошумча болот дагы ден соолукка өтө зыян болот. Ошон үчүн мен жарандардын баарын, патриот жарандардын баарын чакырып кетет элем, ушул жаңы жылга болгон салюттарды атпаңыздар. Рахмат.